начар болгон. Анан саалуу кызыңыз. Саалуу. Ата эне мектеби август айынан бери иштеп келе жатат бизде. Биздин аялдарыбыздын келген катмары калың, катышуусу мыкты. Биз чакырганда ушундай эле кубануу менен келишет. Себеби биз ушул долбоорду окуп 1325 резолюцияны түшүнгөнүбүздөн кийин, аялдарыбызга ушул маселе боюнча жеткиргенден кийин, үй бүлөм үчүн пайдалуу экендиктерин көбүрөөк түшүнүп, ушул мектепке келип, сабактарды алып кетип атат. Бул жерде ошол эне менен кыздын үй бүлөдөгү кандай мамиледе болуусу негизги сабактарыбыз болуп жатат. Мурда мен балдарым менен онча ишим жок эле, бирок жумшайт элем. Азыр эми мектепке болгон кызыгуусун өзгөртүп атам. Катталарга болгон, мугалимдерге болгон тарбиялары өзгөрүп атат, жакшы жагга каралып атат деп өзүм байкап атам балдарымды. Ошол нерселерди үйрөнүп кеттим kel энелер мектебиде. Он 11-12 жашында магазинде соода кылган. Азаматсыздар. Эми урматтуу ата-энелер. Урушчу элем да азыр. Силерге боюңуштун кереги жок, китеп алып берейин дедим эле. Азыр эми бул тыянак чыккандан кийин азыр энди балам кызыма беремин айткандарына. Кызым өтө тырышчаак болгонда, анан менде жумуш көп. Азыр бул чогулуштан чыгып, кызыма көбүрөөк көңүл бөлөм. Сиздердин колуңуздарда канча түркүк ачылды? 3 түркүк ачылды. Менин колумда бир эле түркүк ачылды, урматтуу ата-энелер. Мен өзүм мектептин соцпедагог катары ушул окутуулардан кийин байкап жатамын. Баланын билимге болгон умтулуусу жакшырганын байкадым. Себеби ал баланын ата-энесин ушул жерге чакырып, сабактарыбызга катышкандан кийин балага болгон көзөмөлү жакшырып, негизинен бала дагы жакшы жака өзгөрүп, азыркы учурда бизди кубантып турган учуру. Мисалы ошо жогорку класстарда бир балабыз бар эле. Сабакка өз убагында келбей, сабак учурунда качып, же болбосо атасы эртең менен өз убагында мектепке жөнөтпөгөндүгүнө байланыштуу биз кыйналчубуз да. Ушул энелер мектебинде окугандан кийин биз ушул нерсени өзгөртө алдык. Баланын тартибин, үй бүлө тартибин өзгөртө алдык.